Ак Жол. Дал ушул жактан жолуктук. Азыр болсо, буюрса, тамактанууга барабыз. Анан кийин айымдар менен жакындан таанышабыз. Анан сонун дагы бир сюрприз белектерди беребиз. Мынакей. Апа. Бүгүн блогер келиндер менен жолуктуңузбу, эмне болду деп аябай сурап жатасыздар го. Мына биздин бактылуу айымдарыбыз. «Бактылуу келин» деген проектке айланып баратат биздин блогер келин. Площадьта аябай көп биздин блогер келиндердин баары чогулуп алышыптыр. Азыр ошол видео менен бөлүшөм. Азыр биз тамактанууга келдик. Сөз бергендей эле машина менен катать этип жүрөм. Бишкекти кыдырып, экскурсия кылып атабыз. Ошо кичинекей жаш балдар менен келген, алыстан бери бешиктерин машинасына салып келгендер менен чогуу жүрүп атам. Саламатсыздарбы! Жакшы көргөн ошол ресторандарыбыздын бири, Фрунзе ресторанга келдик. Жаштыктын гүлү бирдеген, жашагым келет күндө. Көрдүк, прям жолго чыгып, бешикти машинага Ай, рахмат. Катары эмес, ишкер айым катары келдим. Сиздин жаныңызда көргөн кубанычтамын. Рахмат. Ишкер айымдар, силер деле кошулсаңыздар болот болчу да. Анан мен келин эмесмин, анан барсам болбойбу деп эле смелость. «Блогер келин» проекттин ичинде баардык кайнаталарга үлгү болгон бул жактын кайнатасы болду. Баягы блогер келинге чакырып алдым дегенде, кайнатасы 5000 сом берген, миллион просмотр алыптыр бул видео. Бир күндө миллион просмотр.